Саламатсыздар бы? Кыргыз элим кандайсыздар? Кулак укса урса кайнайт деп бүгүн дагы бир видео тартууну туура көрдүм. Азыр мына бардыгыбызга маалым, конституцияга өзгөрүүлөрдү киргизсе эмне деп атат? Биз бул өзгөрүүлөрдү кабыл алсак, Кыргызстан жок болуп кетебиз, Кыргызстанды сазга батырат, Кыргызстандын келечеги жок болот деп бир уч элитага жакпай атат. Бул жакта 6 миллион элдин үнү менен булар эсептешкиси келбей атат. Булар ушул убакка чейин элди силер кимсиңер деп келген, өздөрү каалагандай конституциясын, мыйзамын алмаштырып жазып келишкен, элдин пикирин угуп, элдик талкууга чыгарышкан эмес. Азыр булардын каршы чыгып атканын себеби бардыгыбызга маалым. Булар бардыгы таза эмес, эртең күнү булардын баарынын айыры ачылып калат деп жана батыштын акчасын булар өкүртө алып алган. Булардын көзүн азыр кыргыз эли, эл журту, жери кызыктырып аткан жок. Буларды азыр ошол батыштын долларлары көзүн басып калган. Булар азыр эч нерсени көрбөй турат да, акчага мас адамдар. Мурда маңкурт болгонго, маңкуртка коюп башына терини жаап маңкурт кылган болсо, буларга акчаны берип маңкурт кылып койгон да. Ошол себептен мен айткым келип атат, но каршы чыгып аткандарга 90% элдин үнү менен эсептешип койбойсуздарбы? Ушул убакка чейин тайраңдадыңыздар, өзүңүздөр каалагандай калчап жашап келдиңиздер 6 миллион элдин үнүн укпастан. Эми мынакей Садыр Жапаровдун мен мисалы фанаты эмесмин. Мен алганда эч кандай туугандыгым, тааныштыгым жок. Ошол Садыр Жапаров элдин уулу экен. Кыргызстанды оңойм деп атат, Кыргызстанды саздан чыгарам деп атат. Ошол айткан сөзүнө ишенип гана колдоп атабыз да. Мага окшоп канча миллиондогон адамдар колдоп атат. Ошол миллиондогон адамдардын кыжырын кайнатып, тескери сүйлөбөй, сабыр кылып турсаңыздар, эгерде Садыр Жапаров иштей албай, айткандарын ишке ашыра албаса, бизди сазга тыгып кул кылганы бар атса, анда кыргыз эли отура бербейбиз, анда кайдан келсең айдагы айда кет деп кайра эле айдап кетербиз. Садыр деп эле Садырдын фанаты болуп эле Садыр өлдөзө өлүп жат десе жатып тур десе туруп калат деп ойлоп атасыздарбы? Сиздерден үмүт өчкөн, сиздерге деген үмүт өлгөн, сиздерге эч кандай үмүт жок. Бардыгыңыздарды пенсияга айдаш керек. Кетечинен баткенде чыгарганган жанына үй салып берип ошол жака эле сиздерди коюп коюш керек болуп калды өзүчө. Эч кандай авторитетиңер да калган жок, эч кандай силердин авириңер да, кыскасы айтканда кыргыз элине вообще керегиңер жок да. Ошону айткым келип атат мен сиздерге. Кыргыздын бычакка сап, намыска бек эркектери бекем тургула. Ушул бизге берилип аткан акыркы шанс болушу мүмкүн. Бизге сырттан душман келип аткан жок. Бизди мына 200 эле туруп, ушул 30-40 чакты эле бир элиталар бизди зар какшатып атат. Илгери 5 каман болгон болсо, раматлык Элмирбек ырдап жүрүп өтүп кетти. Азыр 5 короо каман биздин терибизди сыйрып жеп атат. Ошолордон кутулмайынча биздин мамлекет оңолбойт. Сырттан душман келбей бизди ушундай акыбалга алып келип койду. Эгерде сырттан душман келип бизди кул кылып алып басып ала турган болсо, анда көрдүңөр. Могул азыр кыйын чыкмалар, булардын баардыгынын акчасы бар. Эртең күнү Кыргызстандан чыгып кетип калышат. Сиз жана мен калабыз бул жерде кул болуп. Ошол себептен кыргыздын эркектери намыстуураак болгула, жылуу төшүктөн тургула, көзүңөрдү чоң ачып туруп, эртең күнү кызыңарды, апаңарды, аялыңарды каалагандай калчап, каалагандай зордукту көрсөтүп атканын көрүңөр келбесе, мына ушул азыркы күндөгү мына элиталарга каршы тургула. Өздөн чыккан жат жаман болуп, мына өзүбүздөн чыккан элиталар мына бизди батыштын акчасына алданып, кыргызды жок кылганы калды ушулар. Ошол себептен кечээндей болуп тиги митингге чыгып атышат. Бул митингге чыккандарды мен колдобойм. Чыкса чыга берсин, 10 күн чыгышсын, 15 күн чыгышсын. Силер эч ким эмессиңер деп укпай эле коюңуз. Урматтуу Садыр Жапаров, сиздин артыңызда калдайган калк турат, эл турат. Чыкса чыгышсын, эмне деп айтышса айтышсын, ноль внимания кылып коюңуз. Акча берсе акчалары түгөнгөнчө чыгарышсын, суукка тоңушсун, ысыкка күйүшсүн, чыга берсин. 90% эл сизди колдоп аткандан кийин биздин үмүтүбүздү актайсыз деп ишенебиз. Анан дагы бир нерсени айта кетейин, жакында президенттик шайлоого агитация баштала турган болсо, агитация кылып жети областты кыдырбай эле коюңуз. Онлайн кылып эле жети область менен тең 3 сааттан 4 сааттан улам өчкөн сайын чыгып турсаңыз, ошентип эле биз сиздин программаларыңызды билебиз. Аман эсен президенттик шайлоону өткөрүп такта отуруп алыңыз. Эч кандай агитацияга келбей койду, укпадык деп тарынбайбыз. Мен эле эмес, кыргыз элин баардыгы эле буга кошулат. Анткени азыр сиздин душманыңыз чачтан көп болуп турат. Биз муну баарыбыз билип турабыз. Сизди жок кылып, сиздин көзүңүздү тазалап, өзүбүз каалаган адамды президент кылабыз деп аткан болсоңуздар жаңылысыздар. Азыркы күндө мына президентке коюп аткандардын бирөөнү дагы жолоттурбайбыз президенттикке. Кыргыз эли ойгонду, көзүңөрдү чоң ачкыла, Садырды жок кылсаңар Садырга окшогон дагы бирөөбүз чыгабыз. Силер бийликке келебиз деп жулкунбай эле койгула. Ошол ушул убакка чейин ичкен жегениңерди сиңирип үйүңөрдө отургула.
Авириңер барда бир бутуңар көрдө, бир бутуңар төрдө турганда сыйыңар менен болбойсуңарбы? Айгүл аттуулардын эрлери кыйын чыкты деп айгүлдөрдү мактап койсок, айгүл аттуулар эрлериңерди баштагыла. Кулагына куйуп тургула. Ай, элдин баарын кычыгын кайнатып калыптырбыз. Үйдө отуралы эми экөөсүнө эмне жетпейт деп. Аял жакшы экен деп койсо таза эле эрлериңер чалчактап кетти го. Ошол себептен азыр 90% эл Садыр Жапаровду ушул өзгөрүүлөрдүн бардыгын колдоп атабызбы? Болду, элдин кычыгына тээ бербеңиздер. Элге дагы шанс бергиле. Эгер де ушул 2 жыл, 3 жылда Садыр Жапаров өзгөртө албаса, аны деле карап отура бербейбиз. Бизди тээ кул кылып же саска тыгып койсо деле, Садыр, Садыр деп отура бербейбиз. Алда кайдан келсе ошол жакка кетиребиз. Ошол себептен бардыгыңыздарга бекем туруңуздар. Эч кандай провокацияларга алданбаңыздар. Кыргыз дейби, өзбек дейби, башын жолду дейби, кечти дейби, эч нерсеге ишенбеңиздер. Буларны бийликке келиш үчүн дагы бир нерсени чыгарып, бизди тытыштырып, өздөрү кой коюп, креслого отуруп калма ниеттери болушу мүмкүн да. Бир жерде бирөөнү союп кеттир же тигини кыргыз өзбек, өзбек кыргызды бир нерсе кылыптыр десе да ишенбеңиздер. Ошону ким өлтүрүптүр изилдесе, ошонун артында турган адамдар чыгат. Анан кийин оо буну бул өлтүрүптүр деле чуркап кетип да эки-экиден тытышып отуруп буларды тиги креслого отургузуп алып жүрбөйлү. Акылыбызга келели, бир туралы, бекем туралы болду. Баягы 30 жылдан берки жүргөндөргөчү. Вообще сөз дагы жок да. Силер кимсиңер деп, эй эл болбосо силер кимсиңер? Силер эл бар үчүн президентсиңер, эл бар үчүн депутатсыңарбы? Эл болбосо силер кимсиңер? Мындан кийин силер кимсиңер деп биз айтабыз. Элди менен эсептешесиңер. Баардыгыңарга ийгилик каалайм. Заманыбыз тынчтык болсун. Алдыда боло турган шайлоолорду жакшы өткөрүп алалы.